Туугандар, ассалому алейкум! Биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу кечиңиздер менен! Саламатсыздарбы? Кой көрөрмандары, ушул экранда турган чоң чоң койлор, токту, козулуу кой, анан бир кочкор сатууга чыкты. Бүгүн 6-ноябрь 2025-жыл. Достор, назар салып көрүп туруңуздар, ушул кочкор эки тиш. Ушул кочкордон качып калышы дагы мүмкүн дейт койлор. Анан бул жерде бир козулуу кой бар экен, линиясы, козунун линиясы кораблевский экен, 3 айлык ургаачы козусу менен сатылат. Анан эң артта турган мына токту, ушул токту, анан эки кой, бир козулуу кой, бир кочкор сатууга чыкты. Дыйкан байкеден чыгып атат, дыйкандан. Туугандар, мына козуну көрдүңүздөр да. Достор, эми ушулардын бааларына келип токтолсок, кочкордун баасы 70 000 сом сурап жатат, козулуу кой 60 000 сом козусу менен ургаачы, анан могу токту 60 000 сом, ушул токту дагы, а эки кой 35 000 сомдон сурайт. Телефондор экранда болот, чалып, байланышып, сүйлөшүп, ал жагын өзүңүздөр көрүңүздөр. Мына ушул козулуу кой. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Эгерде кимде ким ушундай койлордон алам десе, байланышыңыздар. Бөлүшүп койгонду дагы унутпаңыздар. Бир кочкор, бир токту, бир козулуу кой, анан эки кой. Көрүңүздөр, мына козу 3 айлык, кораблевский линия. Бааларын айттык, уктуңуздар. Баалашып, соодалашып байке менен көрүңүздөр. Туугандар, эгерде барып көрүп алам десеңиздер, адрес боюнча барып алыңыздар, доставкаларын уюштуруп бербейт экен. Көрүңүздөр, ушул дыйкан байке, дыйкандан чыгып жатат кыскасы.